Ассалому алейкум, ака, канча болду, канча калдыңыз? Токтой туруңузчу, кимдики? Баасын айтып койсоңуз, шеф. 150 000 кем бар. Канчанын торпок экен бул? Канча сүт берет экен? Порода каяктыкы? Россияныкы. Мына, туугандар, ушундай шашылыш агалар бар. Камераны көргөндө эле тескери качап. Дос, канча болду, канча калдыңыз? 40 калдыңызбы? Жаш канча? 7 жаш. Булар кысырлар экен, үчөө тең. Бул канча калдыңыз мынаны? 60, мынанычы? Үчүнчү? 58. Сиздики канча болду? 60. Ана, туугандар. Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар. Охо KG каналынын көрөрмандары, амансыздарбы? Биз бүгүн Ош шаарында, Кучку мал базарындабыз. 8 сентябрь 2024 жыл. Биз сиздерге уйларды, букаларды, торпокторду баардыгын тең тартканга аракет кылабыз. Бул чыгарылышта биздин бир аз узак болот съемкабыз, ошондуктан сабыр кылып аягына чейин көргөндү унутпаңыздар. Туугандар, караңыздар, баштаганда эле могул жерде мүйүзү жок токол уйдан баштайбыз. Досум, канча болуп атат? 130 миң. Канчанчы баласы? Төртүнчү баласы, ургач экен, а? Канча литр сүт берет? 8 литр сүт берет. Молодец. Каяктыкы уй? Алай. Красавчик, молодецсиң, сен өз дадилсиң. Бул кимдики? Э, не кое берип эле качып жүрдү го, кимдики эле? А, не качып жүрдүңүз? Канча деп атасыз? Буякта туруп эле сүйлөй бериңиз. Баасын айтыңыз. Ооба. 97 миңге алдыңызбы? Эркек экен, а, торпогу, а? Канча сүт берет экен? Сүтүн сурап. Сүтүн сурабадыңыз. Каяктыкы экен мал? Жакшы, сиз да мага окшош экенсиң анда. 97 миңге, 97 миңге алып тур, мына, туугандар. Өзүңүздөр көргөндөй эле бүгүн мал базар өтө кызуу болуп атат. Бул жакта дагы караңыздар, туугандар. Сонун уй. Торпок эркек экен. Аба, канча болуп атат? Пулу 125. 125 миң кем бар. Порода каяктыкы? Охо. Не дейсиз? Местный эле, местный. А, местный. Канча сүт берет? Азыр билбейм, 5-6 литр. 5-6 литр. Канчанчы баласы? Төртүнчү баласы. Машалла. Базарыңыз берсин. Аба, канча атасыз куначынды? 50 миң кеми бар, а? Сонун экен, а, мына породасы башкача го. Бул ту индийский. Мына, туугандар, караңыздар. Бул жакта да бар экен. Өтө кызуу болуп атат. Укмуш эле болуп атат бул жак. Хей, азыр Аркы торпоктун чегеден азыр тартып беребиз азыр. Саан көбүнчө саан уйларды мен тартып берейинчи. Аба, ассалому алейкум. Канча деп атасыз? Канча деп атасыз? Баасын айтып коюңузчу. А? А, мына ушундай, туугандар. Өзүңүздөр көргөндөй бааларын деле айтышпайт. Бул жакта караңыздар. Торпогу даңгал экен. Значит, уй да жакшы тууган уй экен. Дос, ассаламу алейкум. Канча деп атасыз? Эне бала 140 миң. Порода каяк? Ала-Тоо? Ала-Тоо өзүңүздүкү экен да. Мына канча сүт берет? 6 литр сүт берет, э? Канчанчы баласы бул? Бешинчи баласы. Мына, туугандар. А, баласына отдельно канча сурап атат? 43, 65? Ахо. Мына, туугандар, сонун экен уюң, э. Айтып өткөндөй эле, туугандар, караңыздар, бул жакта да сонун болгон токол, мүйүзү бар уйлар. Аба, ассаламу алейкум. О, канчада атасыз могу токолду? 100 кеми бар. Бул канчанчы торпогу? Экинчи баласы. Ургач экен, а? Ургач экен. А, наркы канча болуп атат? 95 миң кеми бар. Биринчи баласы. Кана, баласын көрөбүз, бияка коюңчу. Мына, туугандар, караңыздар. Буну канча дедиңиз? 95, э? Сон. Канча сүт берет? 4 литр сүт берет. 4 эмчегине тең сүт чыгат. Жакшы, рахмат. Базарыңыз берсин, аба. Рахмат чоң. Мына, туугандар, бааларын сонун кылып билип бердик. Бааларын так кылып айтып өттү. Мына уйда караңыздарыңызчы, ушул уй сүттүү уй болушу мүмкүн. Бул баласы экен. Баласы эркек экен, азыр сурап көрөбүз, канча деп атат экен. Аба, баа канча болуп атат мына уйдуку? Канча деп атасыз? 24 миңге алдыңызбы? Арзан алганбы, туугандар, а? 24 миңге алыптыр. Канча литр сүт берет экен, сурабадыңбы? 8 литр сүт берет экен, а? Өтө жакшы, молодец, жакшы, базарыңыздарды берсин. Мына жаңа, бул жаңы ачмабы? Ооба, жаңы ачмабы? Жаңы ачмабы? А, канча деп атасыз? А, түшүндүк, абабыздын настроениясы жок окшойт, походу. Макул, настроениясы жок экен. Мына, туугандар. Кыскасына ушундай базарда. Опа, мынанда бүттө бука. А, канча деп атасыз? Бул бука канча болду? Канча дедиңиз өзү? 120 миң? Мына ушул буканы 120 миң дейт. А, болду, келдим мына. Акелер охо келче бери деп атат, караңыздар, туугандар. Өздөрү көргөндөй. Охо, букалар ушул жерде экен го, а? Кимдики? Сиздики? А, уялбай, уялбасаңыздар болду, качып кетпең анан кийин. Канча деп атасыз? 140. Жаштары канчадан? 3 жаш. 3 жаш. Наркыны да тартайынчы. А, 262ге бербедиңизби? Дәдил. Мына, туугандар, караң. Дәдил экен, өзү панама кийген ака дәдил турбайбы? Мына, туугандар. Бааларын да уктуңуздар, э? Бул таргыл бука канча болуп атат? Ака? 100. Жаш канча? Сиз да окшошсуз, а, билбейсизби? 2 жашпы, 3 жашпы? Ким билет? 2 жашпы? Буканын ээси ушул акабы? Жүзгө алдыбы? А, жакшы. Охо. Охо. Мына, туугандар, караңыздар, бул жакта да бир даңгал болгон букалар бар экен. Болду, ака. Ака! Мына канча болуп атат мына бука? А, төртөө тең 110 миңденби? Төртөө тең 110 миңден экен, мына, туугандар, караңыздар, букалар. Букалар даңгал букалар мына ушул жерде экен, э. Караңыздар, өтө сонун. Мына жакта да баалар болуп атат. Кайсын барбарка кылып атышат, билбедим. Укмуш болуп атат, туугандар, караңыздар. Канча, ака? 120 миң. Жашы канчада? 2 жашар эм болуп. Охо, буканы сиз кармабасыз го? Кана? Чыгарам муну, сөзсүз чыгарам. Жашы канча, канча миң? 2 жаш болуп, 115 миң кем барбы? Ооба, деп болду, ака, мына. Мына, туугандар, караңыздар. Барбарак болуп атат. Канчага сурап атат? Канчага сурап атат? Берген 305 миң. А, үчөөнү 305 миң да? Жакшы. Базарыңыздарды берсин. Мына, туугандар, базар укмуш болуп атат, укмуш кызып атат. Базарчы. Так. Канча болуп атат, шеф? 90 миң. 90 миң, жашы канчада? Торпок? Не порода бул? Охо, 1,5 жашар. 1,5 жашар. Породасы кандай? Сиз түшүп калдыңыз, качпаңыз, болду, кача бербеңиз. Билбейсиз породасын. Болду, түштүңүз уже. Качпаңыз. О. О. Ооба, ака. Ассаламу алейкум. Жарым jutасың го, э? Тандырлардын ичинен. Аракет кылып атабыз да, ака. Аракет кылып атабыз, колдоп коштоп туруңуздар. Конечно. Досум, ассаламу алейкум. Канча болуп атат? 100 миңден кем бар? 90 миңден кем бар. Жаштарычы? 1,5 жаш. Кеч, мен айлантып алайын сен букаларыңды. 1,5 жаштан 90 миңден кем бар экен. Ушул букалар. Не порода бул? Өзүбүздүн породадан. Молодец. Жакшы. Краштар канча болуп атат? 85 миң деп атасың ба? Жашы канча? Дәлсиз сиз, ака. Канча болуп атат? 85 миң, жашы канча? 4 тиш. Молодец, базарыңды берсин, укам. Акалар, канча болуп атат бул букалар? 80. 80ден, общий үчөө тең 80 миңденби? Кеми бар, а? Мына ушул букалар үчөө тең 80 миңден кеми бар экен, туугандар, мына өзүңүздөр көргөндөй эле. А, бу мал базар укмуш кызып атат. Азыр бул жакта торпоктор бар. Көбүнчө кичинекей жаш торпокторду тартып берчи деп көбүнчө суранып атышты эле. Ака, канча болуп атат бунуңуз? Канча дейсиз? 55 миң, болушу 55. А, жакшы. Болушу 55 миң сом экен. Өзүңүздөр көргөндөй эле. Бул жакта кучакташып, көптөн бери көрүшпөгөн окшойт бул бакалар. Мына, туугандар, бааларын билели. Мынау таргыл торпок. Досум, канча деп атасың? 45. Мына, туугандар, жайлоодон түшүп келген таргыл торпок экен, 45 000 кем бар деп. Булчу? Бул ургач экен, а? А, эркек 45. А, жакшы. Жакшы, мына, туугандар. Бул жакта могул торпоктун баасын билеличи. Канча болуп атат, ака, бул? 50 000 кем бар. Машалла, жакшы. Сатылдыбы? Канча калдыңыз? Токтой туруңуз. 144. Не порода? Породасын билбейсиз? Швед. Швед. А, канча сүт берет экен? Сурабадыңызбы? Торпок эркекпи? Ургач экен, а? А, мына, туугандар, өтө сонун. Я, бул торпок канча болуп атат, бул бука, ака? Бука 50. 50 000 кем бар? 35ке сурап атышат. 35ке сурап атышабы, а? Арзан сурап атышты да. Ака, сиз канча деп атасыз? Малды тартып атам, малды тартып атам. Сиз канча деп атасыз? 45 000 кем бар деп атасызбы? Үчөө тең 45тенби? А, жакшы. Жакшы. Бул 40. Мына, туугандар, бул 40 экен. 32 берип атабы буга? А, жакшы. Буга 35 берип атат. Жакшы. Базарыңыз берсин, аба. Кана, каяк менен барайын сиздерге? Биякта «Эхей» деп кыйкырып атышат. «Эхей» деп алып туруп качып кетпейсизби? Ана, туугандар, караңыздар, эй. Э, бул не породалар? Герефорд. Герефордторбу, а? Герефорд, Симментал, Ангус. Ангус кана? Ангус. Мына кара ангус ба? Канчадан канчага дейин деп атасыз? Ар бир 70 миңден. Породасын айтыңыз, баасын айтып коюңуз, жашын. 10 айлыктар. 10 айлыктар. Ангус канча болуп атат? Общий 70 миңден. А, общий 70 миңден, а? Туугандар, караңыздар, мына жерде. Түрү бар экен, букалардын. Тазалары. Тазалар. Номериңизди айтыңызчы. 0550 45 02 00. 24/7 связдасыз. Ооба, дагы номер 0775 93 28 28. Мына, туугандар, байланыш номерлерин биз айтып өттүк. А, бул жак абабызга чала бересиздер, жаза бересиздер. Рахмат, аба. Бул каяктан алып келдиңиз? Бишкектен алып келдиңизби? А, жакшы. Ишеничтүү, жакшы. Ишеничтүү. Көрүнүп турат, адил экен. Охо экен го. Жакшы. Рахмат. Мына, туугандар. Ушинтип өздөрү чыкышып, «Кел, укам, тартып бер» деген агалардын өмүрлөрү узун болсун. А, качкандан көрө ушинтип тарттырып койгон жакшы. Негизи. Охо, мына жерде жакшы торпок бар экен. Мына жерде да торпоктор бар экен. Караңыздар. Өзүңүздөр көргөндөй эле. Аба, канча болуп атат? Торпокторуңуз канча болуп атат? Ургач экен, а, үч атаң, а? Мынаны канча дедиңиз? 28 миң. Булчу? 20, үчөө тең 28денби? А, ошо сәл кичине арзаныраак экен, а? А, жакшы. Базарыңызды берсин, ага. Каяка? Ана, мына крашпы? Э, мына кимдики? Сизге караштуубу? Братан, карап. Кайсы братан? Э, братан. О, о, братан кеткен. А, шляпачан качтыбы, а? Бойдок? Бойдок, братан. А, Э, мына канча деп атат өзү? 37ге бербей атабыз. 37ге бербей атабы, а? Эркек экен, а? А, жакшы. Майли, бирөө алып кетет, базарына берсин, досум. Жакшы. Айылга созумбу? Ооба. Так. Канча экен, эже, бул? Эже, канча дедиңиз? 21. Жакшы. Тарта берейинби, тартпай эле коеюнбу? А, болупту, тартпадым, кошподум сизди. Сизди кошподум. Аба, бул торпок канча болуп атат? Эгасы жок. Э, бирок, туугандар, караңыздар. А, торпоктун эгасы жок, бирок эгеси жибин кармап турат. Ассалому алейкум. Караңыздар. Азыр мынау бул мына караңыздарчы, туугандар, бул дагы көрүнүштөрү жакшы экен. Канча болуп атат, аба? Канча деп атасыз? 35. А, 35 деп атасыз. Сиз канча сурап атасыз? 35 сурадым. 35 дегенде 35 сурадыңызбы? Жок. А, 45 деп сиз 35ке сурап атасыз, э? Жакшы, кичине сурасаңыздар берет экенсиздер бири-бириңиздерге анда. Келип калыптыр. Мына, туугандар. Мына, туугандар. Өзүңүздөр көргөндөй эле. Аба, сатылдыбы? Канча дедиңиздер мына ушуну? 55? Жакшы, 55 миң дептир баасын. Мына жерде дагы сугайлар турат. Булардын эми баасын. Канча болуп атат, аба? Ушул мына порода каяктыкы? Швед. Канча дедиңиз баасын? 58. 58 000 деп атасыз. Мына артыңыздагынчы, укам, канча тургун? А, бул уже сатылдыбы 58ге? А, жакшы, базарыңыздарды берсин. Мына жакта, туугандар, мен азыр чыгып кетип аткандарды сатканга аракет кылайын. Булар алынган же сатылбаган болот да. Аба, канчага алдыңыз? Баасын айтып койсоңуз. 95. 95. Канчанчы баласы экен? Экинчи баласы. Канча болду, аба? 91. Тартып алайынчы ушуну. Чыгып аткандарды тартып алайын, токтой туруңузчу. Мына, туугандар. Канча сүт берет экен? Канча? Канчанчы баласы экен? Экинчи баласы. Мына, туугандар. Бала тамагынан жан кирип кетти го. Аба, сатылдыбы? Алдыңызбы? Мына то. Канчага алдыңыз? 46га? Токтой туруңанда, мен тартып алайын. Э, не качасы? Сөгүнбөй эле айта бериңиз, мен торпокту тартып атам, сизди тартып берген жокмун. 46 миң дейт, мына, туугандар, өздөрү көргөндөй эле. Жакшы баа. Тартпа дейт. Тааныгандар болсо, сөзсүз түрдө комментарийден жазып коюңуздар. А, рахмат, аба. Ушундай болуп, ушинтип эле айтыш керек. А, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй эле. Бул да сатылды экен. Дос, ака, алдыңызбы? Канчага алдыңыз? Э, сиз жана канчага алдыңыз? Токтой туруңуз. А, Сатканда мага 46га калды. А, торпогун саткан сизге 40. Алып кетти там үйгө. А. Жакшы. Булчу? Салам алейкум. Канча болду, досум? Токтой турчу. 60ка бербедим. Беркиничи? Аны сураган жок дейт. Мына, туугандар. Өзүңүздөр көргөндөй эле, биз бүгүн Ош шаарындагы Учкун мал базарында болдук. Малдардын, уйлардын, букалардын бааларын билгенге аракет кылдык, туугандар. Каналга катталганды, лайктан басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Биз сиздерди, баарыңыздарды жакшы көрөбүз.